Бишкекте бүгін абактарда діни радикализмден жайылышын токтотуу маселеси талкууга алынууда. Борбор Азиядагы эл аралык түрмө реформасы уюму жана жазаткаруу мамлекеттик кызматы уюштуруп жаткан талкууда түрмөлөрдө радикализм менен экстремизмдин тарашынын алдын алуу үчүн жабык жайларда башкаруунун эл аралык стандарттарын киргизүү туурасында сөз болот. Ага жогорку кеңеш, өкмөт, башка прокуратура жана башка органдардын өкүлдөрү чакырылган. Кыргызстанда диний экстремизм жана терроризм боюнча соттолгондор Чүй облусунда номер 27, 47 жана номер 3 абактардын аймагындагы атайын бөлүнүп тосмолонгон жайларда кармалат. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы жемкорлордон 7,789,713 сом өндүрүп бирдиктүү эсепке которду. Бул тууралуу мекеменин маалымат кызматы билдирди. Финансы полициясы буга чейин 150,787,732 сом которгон. Жалпы сумма 158,575,000 сомго жетти. Эске сала кетсек, 3-чү июлда коррупциялык иштерден өндүрүлгөн акчаны топтоо максатында финансы министрлигинин алдында бирдиктүү эсеп ачылган. Ал акча каражаты өкмөттүн чечими менен кайра бөлүштүрүлөт. Бүгүнкү күндө өлкөнүн түндүк аймагындагы калкты көмүрү менен камсыз кылууну Кыргыз көмүр Шарбон акционердик коому Берекет ишканалары ишке ашырат. Көмүрдүн казылып алынган жердеги бир тоннасынын баасы 1200-1300 сомдон сатылат. Бул туурасында өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу комитети билдирди. Ал эми өлкөнүн түштүк аймагында 5 арча, Перетиковал, Кызыл Булак, Сүрүктүү шахта курулуш, Нур, Тегене жана башка компаниялар элге көмүр жеткирет. Андан бир тоннасы 3,500-4,500 сомдон сатылат. Жогорудагы компаниялар көмүр казылган карьерден Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларына ташып келген үчүн күз мезгили учурунда 1300-1800 сомго чейин болот. Ал эми суук түшкөндө бул кызматтын баасы 2,000-2,500 сомго чыгат. Бүгүн Ысык Көлдө өтүп жаткан 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагында көк бөрү боюнча таймашка казакстандык команда чыгат. Казак командасы Красноярск жана АКШ командалары менен беттешет. Буга чейин Казакстандын көк бөрү командасы 3 таймашка катышпай тургандыгы айтылган. Казакстандык улакчылар 3-чү сентябрда Орусиянын Красноярск командасы менен беттешмек. Бирок алар оюнга келген эмес. Кийинчерээк Кыргызстандын көк бөрү федерациясы казак тарап биздин эреже менен өткөргүлө деген талап коюп, ошонун айынан келишпестиктер болгондугун билдирген. Тараптар муну асатап, бүгүн оюнга чыгууну чечкендиги кабарланган. 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагында аркан тартыш боюнча мелдеш өттү. Мелдешке Иран, Казакстан жана Кыргызстандын курама командалары катышты. Чүчү кулактын жыйынтыгы боюнча Кыргызстандын курама командасы финалга чыкты. Ал эми ирандык спортчулар Казакстандын командасын 2-0 эсебинде утуп алды. Финалдык беттеште Кыргызстандын курамасы ирандыктарды 2-0 эсебинде жеңип, аркан тартыш боюнча чемпион аталышты. Командалык оюндардан кийин жеке беттештер өтүп, ар бир командадан эң күчтүү атлеттер чыкты. Бул жолку ийгилик казакстандык спортчу Хайранхан Шанкоага жылмайды. Ал эми ирандык Реза Хейташы биздин атлет Авас Дукеевти жеңип, казакстандык Шанкуну дагы кыйынчылыгы жок утуп алды. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.